Мына мен уулума кечээ сүйлөшкөндөй 200 000 сом акча берип атам. Кеч күздө кайтарып бересиң. Жазда. Жазда бересиң, болду, уулум. Атаң экөөңөргө акча берем. Бир мал, бир беш кой алып койгула. Макулбу? Анан кийин күздө мен акчамды кайтарып бересиңер. Макулбу? А? Мына мен уулума кечээ сүйлөшкөндөй 200 000 сом акча берип атам. Кеч күздө кайтарып бересиң. Жазда. Жазда бересиң, болду, уулум. Атаңа берейинби, сага берейинби? Атама бер. А, мынакей. Мына 200 000 сом акча. Макулбу? Анда жазда кайтарып бересиң. Бир жылда. Майли, сизге дагы рахмат, терең ыраазычылык. Ушунча жакшы иштерди кылып атасыз, баардыгыбыз сүйүнүп атабыз. Эми кудай кааласа, дагы жакшы болот деп үмүттөнөм. Эми бул дагы ошо бул балдарга мотивация болсун. Эми азыркы заманда балдар полный эле телефон, баягы немелер менен бошобой атат да. Мал койду айдадың талаага же эмиби? Жок, бизде мал жок. Мал жокпу? Ооба. Койчу? Койду сатып бергенбиз. Эмнеге? Ошо. Атамдар сарылап сатып беришкен да. Воскресенье күнү. Айтпайсыңбы сатпа, мага керек деп. Я, Өзү бир эле калган эле. бирөө эле? Ооба. Эмнеге, акча керек болуп саттыңарбы? Я. Атаң эмне иш кылат? Неме, ХОВАда иштейт. ХОВАда иштейт. Манипулятор. Сен бүгүн эмес, эртең атаң менен мага келгиле. Макулбу? Мен сага, атаң экөөңөргө акча берем. Бир мал, бир беш кой алып койгула. Макулбу? Анан кийин күздө мен акчамды кайтарып бересиңер. Макулбу? А? Жакшы да, бизнес да бул. Мен эми крутой эмесмин, уулум. Бир мал, беш кой аласың, күзгө чейин оборот кыласың, күздө кайтарып бересиң. Макулбу? Анан окубай койбо, акча табышың керек. Бир мал, саам мал. Сүт бере турган. Канча турат экен, базардан билесиң. И беш кой. Макулбу? Майли. Апаң бар. Ооба. Атаң менен апаң урушпайбы? Жок. Жакшы эле жашашабы? Ооба. Анда жандан бол. Мурда мал кой бар болчу да. Бар беле? Мал жок эле, кой эле бар деп. А, анда атаң менен макулдаш. Же болбосо кой алгыла. Макулбу? Ооба. Все, сүйлөштүк. Майли. Болуп тур, давай, жакшы.